Мына бизде газовый обогреватель боюнча суроосу барларга түшүндүрүп беребиз. 10 000 сом, 12 000, 14 000, 15 000ге чейин квадрат площадь ысытышына карап болот. Бул жакта бизде газовый обогревательдердин түрлөрү. Эми буну кантип иштетүү, негизги ысык үстүнөн чыгат бул жактан. Анан кийин бул обогревательдин оң жак капталында бул жерде эмеси бар, кичинекей эшиги бар. Ичини көрсөңүздөр, мындай бурагыч бар. Эми арт жагынан карасаңыздар, мындай жерине шланга кадимки эле природный газга деле, газ баллонго деле кадимки эле сайып коет шланганы, бүттү болгону ошол. Анан артынан бул жерге жана оцинковый печканын трубалары же болбосо гофранын эмесин деле улап койсоңуз болот. Жыт чыгат. Газовый обогреватель күйгөндөн кийин угарный газ ошол жерден чыгат, сыртка чыгарып койсоңуз болот. 100 мм диаметрдеги эме труба кетет. Эми бул жагынан эметкенде тамызганда могу эменин тешикти карап турасыздар. Эгер жабык болсо ушул жерде ачып койсоңуздар деле болот. Күйүп турганда жабык койсоңуздар деле эч зыяны жок анын. Эми кнопканы басабыз, бир аз түртөбүз. Түртсөңүз ичине кирет. Ичине киргенден кийин могул эме турат, зажигалканын эмеси, свеча отметкасы ошол жерге чейин алып келесиз. Бурап басып турсаңыз, бир аз 10 секундтай кармап турасыз. Анан кийин улганса шылчок болот. Тиги эмеден көрүнөт. Газ күйгөнү могу жерденчи. Газ күйгөндөн кийин акырын сразу эле коюп жибербей, акырын коюп жиберсеңер бул эме шылчок өзү эме көтөрүлөт. Анан бул жакка көбөйтүп, азайтып иштетсеңер болот. Эми өчүрүш үчүн кайра түртүп, анан өчүрүшүңөр керек.